Республикасын 2040 жылға чейінке улуттук стратегиясында мамлекет чакан жана орто бизнесті өнүктүрүү үчүн шарттар түзүп берет деп айтылган. Атап айтканда, бизнестин инфраструктурага, биринчи кезекте электр тармактарына кирүүсү жеңилдетилет. Ошондой эле темир жолдорду электрлештирет. Жарандардын электр энергиясын үзгүлтүксүз алуусу камсыздалат. Мамлекетибиз электр энергиясын Түштүк Азия өлкөлөрүнө ташууну пландаштырууда. Ошондой эле бул аймакта ири электр энергиясынын өндүрүүчүсү болууга ниеттенет. Кыргызстандын келечеги электр энергиясына кандай көз каранды экенин байкадыңарбы? Чынында эле бүгүнкү күндө өндүрүштү же айыл чарбасынын ар бир тармагын электр энергиясыз иштешин элестетүүгө мүмкүн эмес. Ишканалар жана фермерлер улам барган сайын өз эмгектерин автоматташтырууга умтулушууда. Ал эми электр системалары жана тармактары өндүрүш жана айыл чарба жабдуулары иштешүү үчүн электр жабдууларын оңдоо иштерин жүргүзүп алган адистер же техник электриктер керек. Бул өтө татаал жана квалификациялуу кесип болуп эсептелет, анткени ал көптөгөн көндүмдөрдү жана билимдерди, ошондой эле техникалык ой жүгүртүүнү талап кылат. Жогоруда айтылгандарга К.Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университетинин Токмоктогу колледжинин айыл чарбасын электрлештирүү жана автоматташтыруу адистиги боюнча билим алуу аркылуу ээ болууга мүмкүн. Аталган колледж республика боюнча билим берүү жана илим министрлигинин Азиялык өнүктүрүү банкы тарабынан каржылануучу секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдик өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында түзүлгөн 8 алдыңкы тажрыйбалар борборунун бири болуп эсептелет. Долбоордун аймактык эмгек рынокторун иликтөөгө алуусунун негизинде ар бир облус үчүн көбүрөөк талап кылынган адистиктер аныкталды. Төмөнкү 2 айыл чарбасын электрлештирүү жана автоматташтыруу ошондой эле электрдик жана электромеханикалык жабдууларды техникалык эксплуатациялоо, тейлөө жана оңдоо тармактар боюнча адистиктерге Токмок колледжинде ээ болууга мүмкүн. Аталган артыкчылыктуу адистиктер боюнча окутуу компетенттик негиздеги эксперименталдык билим берүү программалары боюнча уюштурулган. Алар эмгек рыногунда талап кылынган билимдерди жана көндүмдөрдү калыптандырууга багытталган. Наши выпускники, которые азыркы учурда колледж төмөнкү адистиктер: айыл чарбасын электрлештирүү жана автоматташтыруу, электр камсыздоо, электрдик жана электромеханикалык жабдууларды техникалык эксплуатациялоо, тейлөө жана оңдоо, транспорттук электрдик жабдууларды жана автоматиканы эксплуатациялоо, финансы, автомобиль унааларын техникалык тейлөө жана оңдоо, техникалык эсептөөчү каражаттарды жана компьютердик тармактарды техникалык тейлөө, ошондой эле жүк ташууну уюштуруу жана транспортту башкаруу адистиктери боюнча билим берип келүүдө. Токмок колледжи жаңы билим берүү программаларын иштеп чыгууда жана колдонууда провайдер болуу жана анын тажрыйбасын Чүй облусундагы бардык колледждердин арасында жайылтуу пландаштырылууда. Анын үстүнө эми колледждин базасында бардык артыкчылыктуу адистиктер боюнча окутуучулардын квалификациясын жогорулатуу ишке ашырылууда. Эмне себептен биз бул адистиктерди даярдап чыгарабыз? Себеби эмгек рыногунда азыр бизде чыгып жаткан адистиктер абдан керектүү. Канча жылдан бери изилдеп келатабыз эмгек рыногун. Жылдан жылга ушул адистиктерге, электрик, автоэлектриктерге абдан чоң суроо талап чоң болуп жатат. Ошол себептен биз даярдап чыгарып келебиз. Токмок колледжинде студенттер жагымдуу шарттарда билим алуусу үчүн секторду өнүктүрүү программасы инклюзивдик өсүү үчүн көндүмдөр долбоорунун алкагында окуу корпусу оңдолуп, студенттерди жумушчу орундарында окутууга мүмкүндүк берүүчү окуу өндүрүштүк комплекси реконструкциялануууга берилди. Заманбап компьютердик жана офистик техника алынып келинди. Окуу жайы инвалиддиги бар студенттер үчүн пандустар, көтөргүчтөр жана атайын санитардык түйүндөр менен жабдылмак. Колледж студенттерди жумушчу орундарында окутууну натыйжалуу ишке ашыруу үчүн социалдык өзгөчө жумуш берүүчүлөр менен өнөктөштүктү күчөтүүнүн үстүндө иш алып барууда. Алар ошондой эле жумушка орношууда да артыкчылыкка ээ болушат. Ошондой эле долбоордун алкагында түзүлгөн карьера борбору аркылуу колледж студенттерге жана бүтүрүүчүлөргө ийгиликтүү карьера жасоосуна жана потенциалдуу жумуш берүүчүлөр менен мамиле түзүүсүнө өбөлгө түзөт. Электр
оборудованияларын монтаждоо, аларды үйрөнүп өздөрүн колдору менен жасап үйрөнүшөт. Андан кийин электрооборудованияларын техникалык жактан тейлөө жана оңдоо болуп саналат. Бул жөнүндө ошо электр жабдыктарын оңдоо жана тейлөө боюнча сактачу жана жүргүзүүчү аппаратураларды оңдоп жөнүндө үйрөнүп билим алышып ишенге келишип бул мөзөндөн чогултуп схемаларын бузулган эмелерин дефектилерин өзлөрү табышып өзлөрү үйрөнүп ушундай аракет кылышат. Андан тышкары электр менен камсыз кылуу боюнча лаборатория бар. Ал жерден ошо электр энергиясын өндүрүү боюнча, электр энергиясын жеткизүү боюнча аларды бөлүштүрүп берүү боюнча ушундай тажрыйбадан билим алышып окуп ушинтип улантып келе жатышат. Белгилей кетсек, улуттук статистикалык маалымат боюнча электриктердин айлык акысы жыл сайын өсүүдө. Эмгек рыногунда жаңы кадрлар тынымсыз талап кылынууда. Токмок колледжинин бүтүрүүчүлөрүнүн артыкчылыгы болуп, аларда ишкерлик көндүмдөрдүн болушу эсептелет. Алдыңкы тажрыйбалар борбору болуу менен Токмок колледжи социалдык ишкерлик боюнча 100 сааттык окуу программасын ишке ашырат. Ал студенттерге келечекте өз ишин кантип ачууга боло тургандыгын, күнүмдүк турмушта финансылык сабаттуулукка үйрөтүүчү билимдерди берет. Келечекте колледждин базасында облустун калган окуу жайлары окуу процессинде ишкерликти жайылтуу боюнча атайын окуудан өтүшөт. Токмок колледжинде аталган артыкчылыктуу адистиктерден тышкары төмөнкүдө адистиктерге ээ болууга мүмкүн. Айыл чарбасындагы ишкерлик, транспорттук электрдик жабдууларды жана автоматиканы эксплуатациялоо, транспорттун түрлөрү боюнча, финансы, жүк ташууну уюштуруу жана транспортту башкаруу. К.Скрябин атындагы кыргыз улуттук агрардык университетинин Токмок колледжи 80 жылдан ашуун убакыттан бери Кыргыз Республикасынын жана коңшу мамлекеттердин эмгек рыногу үчүн кадрларды даярдап келет. Учурда колледждин 30дан ашык атайын кабинеттери жана лабораториялары заманбап шаймандар менен жабдылган. Анын ичинде электриктер, электрмашиналар, электр менен камсыздоо, автоматика жана технологиялык процесс, унааларды диагностикалоо, техникалык тейлөө жана оңдоо кабинеттери жана лабораториялары бар. Билим берүү мекемесинин китепканасында 87 миңден ашуу нускада окуу китептери, окуу куралдары жана көркөм адабият бар. Спорт менен машыгуу үчүн атайын шаарча да бар. Окутуу аралыктан окутуу технологияларын колдонуу менен уюштурулган. Студенттердин окуу жетишкендиктерин көзөмөлдөө WhatsApp, Moodle, Zoom тиркемелери аркылуу жүргүзүлөт. Токмок колледжи бул заманбап, толуккандуу материалдык техникалык база менен камтылган жана өз ишин сүйгөн жогорку квалификациялуу окутуучулар курамы менен толукталган колледж болуп эсептелет. Токмок колледжи жаңы муундун талабына жооп берген сабаттуу, компетенттүү, коомдогу социалдык, экономикалык жана маданий өзгөрүүлөргө жооп берген адистерди даярдаган колледж. Ал жака кантип тапшырууга болот? Байланыштарды жазып ал. Ал эми документтерди кантип онлайн тапшырууга болот? Жакшылап угуп ал. 2021 жылда абитуриенттерди кабыл алуу жана документтерди интернеттө интернет тармагы аркылуу 3w.2020.edu.gov.kz сайт аркылуу автоматташтырылган маалыматтык системанын жардамы менен жүргүзүлөт. Кесиптик орто окуу жайларга тапшырууга конкурска катышуу үчүн абитуриент төмөнкү документтерди электрондук түрдө тиркөө менен 3w.2020.edu.gov.kz сайтында өтүнмө бериши керек. Паспорт же инсандыгын күбөлөндүрүүчү башка документти, жалпы орто билими жөнүндөгү аттестатты 11 класс, негизги орто билими жөнүндөгү күбөлүктү 9 класс жана ага карата тиркемелерди, тапшыруудагы өзгөчө укуктарды же жеңилдиктерди, жетим статусун, майыптуулугун жана башка ушул сыяктуу тастыктоочу документтерди. Кесиптик орто окуу жайларга абитуриенттерди кабыл алуу 3 тур менен жүргүзүлөт. Биринчи турга каттоо 12 июлдан башталат. Ар бир турда абитуриент бюджеттик орунга конкурска катышуу үчүн бир өтүнмө берүүгө жана контракттык негизде окуу үчүн конкурска катышууга бир өтүнмө берүүгө укуктуу. Абитуриенттерди бюджеттик да ошондой эле контракттык негизде да окуу кабыл алуу үчүн конкурс орто билими жөнүндө аттестатынын же негизде
негизги жалпы билими жөнүндө күбөлүктүн орточо баасынын суммасы жана конкреттүү адистик үчүн бир профилдик предметтин баасы боюнча. Ошондой эле онлайн тест түрлө өткөрүлгөн учурда анын жыйынтыгы боюнча жүргүзүлөт. Медициналык адистиктер боюнча конкурс кесиптик орто окуу жайлардын тарабынан өз алдынча жүргүзүлгөн кирүү сынактарын тапшырууда абитуриент алган балдардын суммасы жана билими жөнүндөгү документтин жана профилдик предметтин баасы боюнча жүргүзүлөт. Кабыл алууга сунушталгандан кийин 3 күндүн ичинде абитуриент окууга карата аталган кесиптик орто окуу жайларда окууну каалоосун тастыктоого тийиш.